Кыргызстандын мамлекеттик карызы 8 миллиард 646 миллион доллар болду. 7 айда Кыргызстандын мамлекеттик карызы 2 миллиард долларга өскөн. Каржы министрлигинин маалыматына ылайык, акыркы маалыматтар быйыл август айынын аягына таандык. Ал эми жыл башындагы көрсөткүчтөр менен салыштырганда өсүш байкалат. Эмнеге Кытай жарандары көбүрөөк келе баштады? Алар жол курулуштарына тартылып жатканын ТИМ башчысы Жээнбек Кулубаев айтып, өлкө чет мамлекеттик жумушчуларга муктаж экенин белгиледи. Маалыматка ылайык, чек арадан эч ким көзөмөлсүз кирген жок. Мөөнөтү бүткөндөр кетишип, кетпегендер кармалып депортацияланат. Кулубаев Кытайларга карата чагымдарга алдырбоого чакырды. Кытай Кыргыз үчүн эмне үчүн кооптуу экенин билесизби? Чыгыш Түркистанды кандай кылып Кытайлар басып алган? Орустар белекке бергенде алар өздөрү бир кичинекей автономдук мамлекет болчу, билесизби? Кандай болуп калды азыр? Мечиттери ким болуп калды? Жергиликтүү калкты ким башкарат? Кимдер камалып атат? Эгерде сиз бир аз болсо дагы билимдүү болсоңуз же тарыхты билсеңиз, билбей атсаңыз интернеттен карасаңыз баары түшүнүктүү болот. Азыр биздин мамлекетке Кытайлар массивдүү кирип атат, биздин жерлерибизди деле алып атат, тамдарыбызды деле алып атат, сатканыбыз деле кымбат тамдарды ошолорго болуп атат, комфорт деле ошолордуку болуп жаткалды го. Кыргызды сабап койгон деле ошол, бизнес ачкан деле ошол болуп баратат да. Бирок келечек кандай болот экенин эч ким ойлонгон жок. Ушул көчөлөргө, ушул айдоочулар көчө тазалаганга же болбосо асфальт курганга, стройка кылганга биздин кыргыздын жигит кыздары жетишпейт беле? Талаалап мигрант болуп жүрөт го, ден соолуктан ажырап. Айлап жылдап балдарын көрбөй атат го. Эмне үчүн мамлекет бул жакты бир аз көзөмөлдөгөнгө болбойт? Мыйзам түрүндө киргизсе болот. Кээ бир мыйзамдарды карадык деп туруп бурмалап эле өзгөртүп коюп атпайсыңарбы? Ушул нерсени өзгөртүп койгонго болбойбу? Анткенин себеби мен аэропорттон түштүм. Ошол жерде бир Кытай, ошол айдоочу Кытай келип туруп, эки кыргыз бир индусту чоңатасын көргөзүп сөктү. Жөн эле момундай кылып туруп кечирим сурапты. Ал ким экенин мен билбейм. Машинасын мен мурдума келип токтотту го. Туура эмес жерге токтотту. Эч ким эчтеке деген жок. Биринчиден. Түшүп алып жөн эле момунтип кытайча сүйлөдү. Экинчи, биз Ысык көлгө чыктык. Биз 2 саат 15 мүнөттө пробкада турдук. Ошол айдоочу оор жүк ташыган. Түшүп туруп кытайча интонация менен сөгүп койду эле. Бардык кыргыз жол ачты. Ошол чыгып кетти. Биз турдук 2 саат 15 мүнөттө. Ошо айлампа жол бүтпөй аткан экен ушул жерде. Бирби? Экинчи маселе, азыр мен видео көрдүм. Килтеген биздин асфальт жолго ошол эле айдоочу, ошол сыяктуу эле. Кытай унчукпай эле түшүп туруп асфальтка эмне кылып койду, уборный кылып койду чоңунда кичүүсүн. Кайра отуруп алды да айдап кетти. Мына ушундай. Келечекте эмнени күтүп атабыз? Эмне себептен үйлөр өтө кымбат Кыргызстанда, айткылачы? Эмнеге карапайым кыргыздын чөнтөгүнө ылайык таанылган эмес? Эмнеге кыргызды тонойбуз? Эмне үчүн жакшы нерселерди биз башка өлкөлөргө сатабыз? Монополия кара жерге кирсең каралбай эле калды. Могу жылы боюнча кичине карап койсок болбойбу? Биз кымбаттатып аткан биз да. Дүйнөнү эмне кылабыз? Өнүккөн өлкөлөргө жармашып эмне кылабыз? Биз өзүбүздү билели, өзүбүздү бар нерсени барактасак болбойт беле? Кытай жөнүндө кандай ойдосуз? Эртең ким болуп каларыбызды билбейбиз, Кыргызча бир сөз билбейт. Мейли, түшүнүктүү. Кыргызча билбейт экен. Орусча да билбейт. Google переводчиктен алып туруп, мен мурдума тыгып атат да. Бул ким булар өздөрү бияка келип алып туруп ушинтип жашаганга? Кандай акысы бар булардын жашаганга булар? Үйгүзүп бышырып мындай болбойт да. Кичине ошол жагын карабайсыңар, урматтуу өкмөт. Булар кандай булар тилди билбесе, же кыргызча билбесе, же орусча билбесе, туруп тиги Google переводчик менен аңгылча менден сурап атат да. Мага эмне кереги бар бул жерде? Мамлекеттик тил деген кыргызча болсо Кыргызстанда. Мен эмне үчүн булардын тилинде сүйлөшүм керек экен?